Ушинтип акыркы экзаменди тапшырып бүттүк. Ооба, толкунданчу күн. Мектепти бүткөнүбүзгө ишенгим келбейт. Мен адвокат болгум келет. Менимче, мыйзамды коргоо эң жакшы иш. Койчу, а эмнеге прокурор эмес? Мен болсо режиссер болом, Кыргызстан жөнүндө кино тартам. Айтмакчы, ата энең келеби же сен алардын жанына барасыңбы? Бир жылдай чет өлкөдө жашап турам, мүмкүн, ошол жака окууга өтүп кетермин. Достор, бул биздин жашообуздагы эң маанилүү чечимдердин бири. Балдар, токтогула, биз быйыл шайлоодо добуш бере алабыз да. А сен паспорт алдыңбы? Ооба, сенчи? Ооба, жакында даяр болот. Жүргүлө, баарыбыз чогуу шайлоого барып келебиз. Ооба, жүргүлө. Балдар, мен силер менен бара албайм. Шайлоого баруу биздин үй салт болуп калган. Жаш кезимден бери ата энем менен бирге барам. Быйыл болсо өзүм да биринчи жолу добуш бере алам. Бул биздин үй бүлөбүз үчүн аябай маанилүү кадам.